Урматтуу балдар, көптөн бери сиздер менен сүйлөшө албаганыма кечирим сурайм. Сиздер үчүн жаңы мультик жазбаганыма кечирим сурайм. Анда эмесе биз баштай берели кийинки биздин мультфильмибизди. Азыркы боло турган биздин Советтер Союзундагы 1950-жылы чыккан Союз мультфильм «Ийилик менен карышкыр». Илгери өткөн заманда, 50-жылдары, токойдун ичи абдан сонун, таптаза, суусу таптаза, абасы таза, чымчыктар сайрап, тыйын чычкандар болсо бактын үстүндө балдар менен жашап, ушинтип чымчыктар суу ичип, кеңири жашап турган кезде адашып кеткен карышкыр кирип калат экен токойдун ичине. Бирок аны эч кандай баамдабай, баягы чымчыктар суунун үстүндө суу ичип турса, илек илек суу ичип турган экен. Ар жактан байкап калып тыйын чычкан: «Илек, илек, ар жакта карышкыр келатат», — дегенде эле: Ай, кач, кач, учуп кет, илек, карышкыр дегенде карышкыр «Менин жей турган илек илегимди сен чоочоттуңбу, я, тыйын чычкан? Сени шашпа, мен могу кара кайыңды түп тамыры менен кулатып, үйүңдүн баарын бузамын, сени шашпа», — деп, карышкыр жини менен, аябай жини келип, күчү менен казып, уулдап, кайра эле казып, каза берди. Бир кезде карагай кадимкидей кулай баштаганда, тыйын чычкан балдарын алган бойдон бул карагайдан, тиги карагай учкан бойдон учуп, кийинки башка үйүнө учуп кетти. Ошондо карышкыр качайын деп карагайдан качып баратса, карагай түп этип эле үстүнөн басып калды. Тыптынч. Баягы тыйын чычкандар эмне болду экен деп караса: Болот сага, рас болот. «Белим, ай, белим, жардамга, жардам бергиле, жардамга!» — десе, ар жакта, жакын жерде жапжаш, супсулуу, мүйүздөрү сонун болгон ээлик ууп басып келет: «Жардам, жардам берчи!» Ой, курушуна, кантип ушундай кыйынчылыкка кабылып калдың? «Мен ушу карагай басып калды, жардам берчи мага, жардам берип койчу, белим ооруп, жардам берип койчу, жардам берип койчу!» Бугу, бугу, укпа аны, укпа аны, эркиндик бербе, эркиндик бербе, укпа, укпа, укпа! «Жардам берип койчу, эч качан мен бирөөгө да тийбейм, жада калса чымчымынды да чертпейм, менин карышкырдык сөзүмө ишенчи, ишенчи, мен деген карышкырдык сөзүмдү берем, чымынды да чертпейм, чиркейге да тийбейм, жардам берчи, жардам берчи!» — деп, ошондо келип, бери жагы менен мүйүзү менен көтөрсө, көтөрө албайт. Кой деп, аркы ишке жагына барып, жакшылап күчтөнүп туруп, күчүн баардыгы менен эптеп туруп, жакшылап көтөргөндө, карышкыр дегиче шалактып Ой, эмне кылдың? Карышкыр чыга качты. Мына сен эркинсиң, куштум, жакшы кал анда. Карышкыр ошондо рахмат айткандын ордуна: «Кое тур, кое тур, сен каяка шашып, эй, кое турсаң, кое турсаң, эми каяка, токто, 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 кел, мен бул жерде Эмне баятан болду? бери Уялсаң болот. атайын сени күтүп жаткам». Сен мага сөз бербедиң беле? Жок. Ошондо. Өзүм сөз айттымбы, өзүм сөзүмдүн ээсимин, кааласам аткарам, кааласам аткарбайм, уктуңбу мени? Мен сени азыр андан көрө жеймин, жеймин. Мен аш ыргытсам, а сен таш ыргытасыңбы? Ал кандай эмес? Кел. Турайлычы, бизди соттосун. Эч ким, эч ким соттобойт, эч ким соттобойт. Эй, эй, сен бери келчи, кел, мени, бизди айтып койчу кана, келсең, келсең, бери, бери кел, бери кел. Корком. Мен коён кошунам бар, ошодон сурагылачы. Ошентип, анан кийин ар жакта коёндон сурайын десе, коён болсо учкан бойдон кеткен экен. Ай, анда мындай кылалы: сен байкадыңбы, эч ким бизди чындыгын айта албайт, көрдүңбү? Андан көрө бас менин чейиниме барып, менин аялыман сурайбыз. Осы элеки менин аялым сага баарын Жардам бериши керек. кандай болоорун баардыгын туп туура кылып, туура сөзүн айтып берет. Эмне болду? Тай ата, ой, бизде бүгүн жаман нерсе болду. Биздин карагайга карышкыр келип. Ай, ыйлаба, ыйлаба эми, ыйлаба. Жардам. Азыр барабыз, каякта көрөлү, ыйлаба, тыйчкан. Кел атасыңбы, бас, бас, бас. Сен азыр барып, сени союп, этиңди манту, шишкебек, беш бармак жасатып жеймин мен сени. Сенин сөөгүңдү чочок чагып, чочогуңду дагы сууруп жеймин. Мен деген чучуктарыңды дагы, сөөктөрүңдү жеймин. Ой, саламатсызбы, аю? Мен жөн эле мынабуреки ийинде жатып, мындай атайын мергенге чыгып жатсам, могу эл келет, жейин десем, жедирбейт, эй, жедирбейт атпайбы ушундай. Сен ушундай кылдыңбы? Анда эмелик, сен айтчы, эмнеге? Карышкырды балээден куткарып, карагайдын түбүнөн сууруп чыктым. Ошол үчүн мени жеп салам дейт. Биздин сотубуз болчу, ким туура, айтчы. Анда мен деген силер кайсыл жерде болгон нерсени мен көрүшүм керек. Эмне болду эле, карагайбы? Ошо карагайды барып көрүшүм керек. Ошо карагайдын жанына баралы, кеттик анда эмесе, деп ошентип баягы үчөө карагайдын жанына келген экен. Карагайды карап, аябай баамдап, оор экенин көрүп: «Ай, элигим, ай, элигим, сен бул карагайды кантип көтөрдүң? Сен калп айткан, калп айтып атат окшойсуң, сен ишенбей турам. Сен качан гана ошо карагайды үйдө көтөргөндө анан мен ишенем. Я көтөрмөйүнчө мен сага такыр ишенбейм. Кана, көргөзчү күчүңдү». О, укмуш күчтүн бар сенде, тура күчкө толуп турган экенсиң да. Анда эмесе карышкыр ушу сен калп айтып атат окшойсуң. Кана, жатчы карагайдын астында, сен ушу тешикке батпай эле кантип батасың, десе, карышкыр: «Кое бер эми, кое бер. Мына ошентип сен мергенде жата бер». Карышкыр: «Ай, ай, аюм, аюм, сен ушинтип чениңде жата бер, мергениңде. Давай, давай, жакшы кал анда», деп карышкырды таштап, аюу элиги экөө кетип баратып: «Ай, кошунам, ай, кошунам, элигим, сен ушинтип баарына ишенип жардам бере берсең, сен бат эле жем болуп, шишкебек болуп каласың. Ошондуктан өз жаныңды сактай жүр», — деп, ошону менен биздин «Элик жана карышкыр» аттуу мультфильмибиз соңуна чыкты. Жакшы калгыла, балдарым. Жакшы калгыла. Пока.